Ошентип көптөн күткөн убакытта келип, кече көчмөндөр оюну башталды. Анын ачылыш аземи уюштуруучулар убада кылгандай эле чоң салтанат менен коштолду. 6000'den ашуун адамды камтыган театралдашкан бөлүгү маани маңызы жагынан мыкты болду. Муну ошол жерде көз салып отурган көрүүчүлөрдүн үн катпай бир дем менен көргөнү айгинелеп турду. Бирде бороон, бирде жамгыр, бирде күн тийген тарыхтагы урунтуу окуялар таасын берилип, 7 дуандын 7 өзгөчө тарыхый жерлери көрсөтүлдү. Кыргыздын көчмөн турмушун аргымаксыз элестетүү мүмкүн эмес. Илгертеден ат адамдын канаты делинип, эр жигиттин эрлиги ат жалында ойногону менен да аныкталчу. Анысы сыңарындай кечээки ачылышта кыргыздын бул ажырагыс өнөрү өрттөн тайманбастан ат чапкан жигиттер аркылуу берилди. Ал эми миң комузчунун маш ботойду кылдан кыя тайбастан аткарганычы. Ошол жерде карап тургандар эмес, сыналгыдан көрүп тургандар көзүнө жаш алганын, ал жаш сүйүнүштүн, патриоттуулук сезимдин жашы экенин бүгүн интернетте миңдеген кыргызстандыктар жазууда. Өзгөчө 5D форматындагы анимациялык жарык кыймылдары көргөндүн көз жоосун алды. Экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун ачылышындагы кызыктарга жана спорттук оюндарга кесиптешим Уланбек Дыйканбаев байкоо салган. Чолпон ата шаарынын ат майданы расмий ачылыш азем кечки 8:30 белгиленген 2 саат эртелеп эле ат майдандын ичи элге жыктолду. Бүгүн бул жерде 10000ге жакын көрүүчү салтанаттуу ачылыш аземди чагылдырууга келген чет элдик жана жергиликтүү 500'den ашык кабарчылар коопсуздукту сактоого тартылган 6000'den ашык тартип коргоо кызматкерлери дүйнөнүн 60 мамлекетинен келген 1000'den ашык спортчулар бар. Ошондой эле дүйнөнүн бир катар мамлекеттеринен расмий коноктор чакырылган. Скоро стартуют вторые всемирные игры кочевников. Азыр саналуу секундалардан кийин салтанаттуу ачылыш аземди баштоого старт берилет. Оюндун ачылыш аземинде байыркы көчмөндөрдүн жашоосу, маданияты, алардын каада салт, улуттук оюндары көргөзүлдү. Ат үстүндө ойногон чабандестердин өнөрлөрүн, кызыктуу концерт, чевер комузчулардын кол ойнотуп жеткен күүлөрүн, катышуучу өлкөлөрдүн командаларын тааныштырууну камтыган чоң оюн зоок тартууланды. Эл аралык талапка жооп берчү жаңы ат майданга келген көрүүчүлөр назарына мукам үндүү элдик ырлар жаңырып, тарых бети баракталып, кылым карыткан кыргыз элинин басып өткөн жолу заманбап технологиянын жардамы аркылуу чагылдырылды. Театрлаштырылган оюн зоокту аткарган чыгармачыл топтун саны 5000'ге чамалайт. Алар тамыры терең көчмөн кыргыз элинин ыргүүсүн дагы даңазалады. Оюндагы кыргыз элине жоо тийип, мал жандыгын чаап, адамдарды олжолоп кеткен учурлар да чагылдырылды. Экинчи рет өтүп жаткан дүйнөлүк мелдештин ачылыш аземинде денесин өрт чалмаган чавандестер ат ойнотуп көпчүлүктү таң калдырды. Баарынан дагы 1000 комузчу маш ботой күйүүсүн кол ойното аткарышы өзгөчө болду. Таланттуулар арасында жеткинчектер да бар. Биздин президентибиз сонун сүйлөдү. Биз мыктуу элбиз. Кыргыздар бар бололу, бай бололу. Ушунтуп эле жаркырап, күлүп жүрөлү. Ура! Түмөндөн келип ушул нерсеге катышып, ушул жактан көп нерсени үйрөнүп, кыргыздын курултайын Түмөндөн быйыл баштадык. Ошону да ушундай эмеде өткөрөлүк деген ниет менен көрүп отурам. Мен кубанычтымын. Биздин спортсмендердин астында Алмазбек Атамбаевден чыгып, ушунчалык толкунданып эмне дээрин жеткизе албай атканы ушунчалык элдин купулуна толду да. Эл абдан ыраазы болду. Сиз эмне көрө аласыз? Ой, мага аябай жакты. Жашасын Кыргызстан. Дайым ушундай өнүгө берсин, өсө берсин кыргыз элибиз. Көчмөндөр оюнуна келген делегациялардын расмий чыгуусуна дагы убакыт келип жетти. Алгач экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун ардактуу коногу, белгилүү Голливуд актёру Стивен Сигал чыкты. Ат майданга чыккан биринчи мамлекет Азербайжан. 20'ga жакын спортчусу, аларды коштогон расмий өкүлдөр өз мамлекетинин желеги менен чыгып келүүдө. Мына ушундай таризде 62 мамлекеттин спортчулары жана өкүлдөрү ат майданга чыгып тизилишет. Чыгыштан Жапония, Түштүк Корея, Африка өлкөлөрү, Европанын бир катар мамлекеттери жана океандын ары жагынан келген АКШ, Бразилия, Аргентина, Уругвайдын курама командалары бар.
Kuramı en köp sporçulardan turgan delegasyalar Orusya, Kazakstan jana Türkiye mamleketleri. Dünyalık köçmendör oyununun tuşu olsun geçe tayak tartış oyunu kesti. Uşul ele günü ulakçılar çüçü kulak karmap içara bölüşü alıştı. Bugün bolsa tayak tartış meldeşi ciyin tıktalıp Borussia 9-6'ın 2 gümüş jana 1 kola medal alıp aldığa ozup çıktı. Kırgızstan 2. orundu 1-6'ın 9 gümüş medal utuve eledi. 3. olup Gruzya çıktı. Bayge fondusu 1 milyon 260 bin somdu tüzdü. Gede gevre aytat bulayabay tayak tayak dep mindey men tayak tartıştığım da sport bolmoğlu dep birok tartışıp körgöndön keyin baalay baştat a bulayabay azart eken bul başkaça eken dep anan bul jerde tayak tartıştığın bir jağınan bul tabii jönökey tayak bolgon menen 31 mamleketti biriktirip koydu bir ele tayağız. Alt tayağızın uzunluğu 50 cm bolgon. Başarı eken bit dünyanı kurçap koydu da muşu göçmendör oyununun arkasından. Бирок, мисалы таяк тартыш дегенде бүгүн өзүңөр көрүнөрдөк аябай кырдаалды, аябай катуу кырдаалдык таяк тартышып, биздин балдар, кыздарыбыз алтын таяк тартып башты, күмүш таяк тартып башты. Ат майданда бүгүн биринчи болуп көкбөр оюну башталды. Бул мелдеш адамдын бүйрүн кызда турган оюн. Кыргызстанда өтүп жаткан көчмөндөр оюндарында улак тартып күчүн ашууга жети өлкөдөн тандалып алынган командалар келген. Эми алар финалдык беттеш үчүн бир нече күн бою таймашышат. Азырынча көкбөрүдө тандоо оюндары жүрүп жатат. Бүгүн 4 тайпа күч сынашты. Калыстар алдыңкы орун үчүн кыргыз-казак кулакчылары күч сынашат деп божомолдоп жатышат. Эми биз калыс катары албетте ким кайсыл чыгарын айтканыбыз туура эмес болуп калат беле, бирок бардыгыбыз билгендей ушул көкбөрүнүн негиздөөчүсү Кыргызстан, Казакстан ушул өлкөлөр абдан жакшы ойношот. Ушул өлкөлөрдү да биз булардын рейтингтерине жараша, эл аралык рейтингтерине жараша эки тайпага бөлгөнбүз. Ошол эки тайпада ушул эки команданын деңгээли өйдө. Бирок эми оюн бүткөнчө азыр айтыш кыйын. Кыргызстан экинчи ирет өткөрүп жаткан дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына катышууга 62 өлкө катталган. Таймашчы спортчулардын саны 800'ге жетет. Аларды коштоп машыктыруучу жетекчилерин кошкондо 1000'ден ашык өкүл келет. Көз каштарын айтып атат, көп эле жетекчилер айтып атат, спортсмендер айтып атат, силер ушундай жакшы жерде жашайт экенсиңер, ушундай Кудай берген жакшы жериңер бар экен деп таң калышып атышат. Эми бул көчмөндөр оюну дүйнөлүк деңгээлде өтүп аткан себептен баардык элдерге, көп элдерди ойготту деп мен түздөн түз айткан ишенип айта алам. Анткени көп элдер менен сүйлөшүп атам, башка жактарга чыгып алат менен да сүйлөшүп атам. Ушу илгерки элдер, ушу улутту жоюлуп бараткан элдер, салты жоюлуп бараткан элдер алар да ушуга ойгонуп, ушу көчмөндөр ошолорго чоң мындайча айтканда толчок берип атат да алар да ушуну жанданып баштады. Биз дагы бир дүйнөлүк масштабта жакшы бир иш чараны баштап койдук деп айтат элем да. Бүгүн тогуз коргол, ордо жана мангала оюндары башталды. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндары 8 сентябрга чейин созулат. Ал эми Ысык Көл жээгинде өтүп жаткан иш чара Орусиянын Матч ТВ телеканалы аркылуу дүйнө элдерине көргөзүлүп жатат. Уланбек Дыйканбаев, Эсен Турабыкеев, Коомдук 1 канал, Ысык Көл облусу.